Курманбек баатыр жарадар болуп, алсырап жаткан жеринен башталат. Алсырап жатты бир кары, күн кирди, күн батып, жылдыз толуп, эл жатып, эмне даң иштер болгонун ошондо билдиң. Эс алып, жаш күлүгү койгурун жанында турат баш салып, көкүрөктө сыр найза, көдөндө турат капталып. Жыгылганын эстеди жылдыз толгон маалында, көзүн ачып караса, койгуруң турат жанында. Аттанар жакы үзөңгү артылып калган жалында, сагалдырык салындуу жүгөнүп турат башында, байлап койгон эмедей басып оттоп кете албай окуранат жаныбар, оозу чөпкө жете албай. Ай, кой күрөң, кантейин, сен да кылдың жаштыкты, аттын баары турат деп аны ойдошуң мастыкпы? Кана деле кайра кетирбеу калмактана болгон кастыкты, кана делең эрдик баатырдыгы, кан жөткүрүп жаттыкпы? Аттаймын деп бошаңдан айып кылдым кой күрөң, алдырып болдун намысты, майып кылдың кой күрөң. Эки жумарт эл турду, тегиз мүчө кең сору, теңдик бербей кууганда тебелеттик көп жону. Октусу терең кошаңдан коёндой ыргып өтчү эле, кадырдаң эми билинди, качканды кууп жетчү эле. Темселебен талаада же телмирип өлчү мен белем, тең келчүң экем душманга, тел торуң атым сен менен. Өзүнүн кубат күч кетип, өлгөнү турат мүрт кетип, ооруган жерин кармалап, огу жандан үмтетип, кара жолдан узак белдемдеп, караныба улам мелдеңдеп, казылган ийин жыраңдан кармалап өтөт чебердеп. Жатындашың болбосо, жагынышың бекер кеп, жалгыз жуугу барам деп камынышың бекер кеп. Же башымды жөндөр балам жок, бакырып ыйлар агам жок, ой, байкушчан өтүп кетер деп ыйлап жатат эр жалгыз, опасыз дүйнө бекер деп. Ала кетаң ата барам деп, балам айса көнбөдүм, элсиз калдым талаада, ээрчитип неге келбедим? Өзүм жалгыз барам деп, уш экен да көргөнүм. Ала келсем баламды, болбойт эле кашымда, арылтпайт беле көзүмдүн аккан кандуу жашымды, өксүп ыйлап аталып жөнөбөйт беле башымды, улабайт беле көнүмдү, сурабайт беле жөнүмдү, итке кушка жыттатпай, кыяматта сыздатпай, жашырбайт беле сөгүмдү. Каркылдап учкан карга жок, кантейин, менден арга жок, ай талаада каламдың, ага тууган элде жок, жата бербей талаада жашынсам далда панага, жан баштап жылар бекемин, жан ала кылбай нетемин? Кара жолдун боюнда канеткенде жетемин, жол боюна жыгылсам, жолоочулаган жан келер, жайдын ыраң отуна жайылып чыккан малгерлер, жарадар болгон шордууга жарты да болсо нан берер. Өткөн кеткен көрөргө, өлүп кетсем көмөргө, кербендер өтөр чоң жолдон, кездеме жүктөп төлөргө, кетпейин бекер таланып, кеч калба бөрү чөлөргө. Өлө тала жылайын, өлбөстүн камын кылайын, кайрат кылып чыдайын, кандай арга кылайын? Кан жөткүрүп коерду каламда жазса кудайым, көтөрүлөр бекем деп. Көкүрөгүн ыргады, козголушка күч келбей, колу бутун чырмады. Оштан осугуп чылып, коркурап калатын тыгып, араң барат Курманбек, алаканан көчүк жыртылып, жүрөгүнө мыкчы ыйынып, 100 албанга сыйынып, төрөгөн койдой чиренип, буту сунуп жиберип, алакан менен жаянып, көчүгүмө менен жаянып, жылып барат Курманбек, экинен дем алып, тынып барат Курманбек, ошого да шүкүрлүгү кылып барат Курманбек. Ой. Капталдын коюп жамбаштап, каруусу кетип алдастап, жан кыйналып, тер басып, жаяланбай далбастап, караган агып сызылып, кансырап, өңү бузулуп, бир чымындай курган жан чыга бербей кысылып, керге да келсе жыгылат, кемерге келсе тыгылат, өгөлгөн кырдың ак болот, өйкө ооруп ныгырат, ажалда мурдаң өлдүм деп айтала да чыңырат. Караңгылык элсизде мунун кайгырганын ким угат? Ой. Эң иширээк жер келсе, эт бетинен куланып, эс акылын жыя албай, эки бет кетет кубарып, жаялганча жамбаштап, жатып калат суналып, ааламды күңүрт боз чалып, айнектей көзү тунарып, коштан осугуп чылып, коркураба калатын тыгып, аргасыз шорду жол алат, алдыны көздөй ынтыгып, акырындап жол алып, аста секин жан багып, алды артын сыйпалдап, аңдекиндеп кол салып, кара жолаң узак белем деп, каранып коет элеңдеп, казылган ийин жыраңдан кармалап өтөт чебердеп. Ой. Таң сүрүлүп атарда, тараза жылдыз батарда, жол боюна жетсем деп, жолго чыккан жатарда, эски арыктын жүлгөсүн бойлоп келет Курманбек, элки да көргөн мергендей сойлоп келет Курманбек, эсен аман калышты ойлоп келет Курманбек, капталдап жылып баратып, калат деп эми таң атып, кемерче жарга туш болду, келатып жолдон адашып, капталда кемерче жарга, кандай болот эмарга, кулачтап өтөм дедиби, Курманбек куланып кетти чоң аңга.